Саламатсызбы, урматтуу биринчи байлык ден соолук подкастынын көрүүчүлөрү, угуучулары. Тамекинин пайдасы же зыяны ушул жөнүндө талкуулайбыз. Мен болсом атым Жипар Керималиева, ушул каналдын негиздөөчүсүмүн. Бүгүн студиябызга ушул суроону талкуулоо үчүн биздин өлкөдөгү эң жакшы деген пульмонологдордун катарында турган Назар Маметазим уулун чакырдык элек. Авиценна клиникасынын башкы врачы, ушул каналдын негизги демөөрчүсү. Саламатсызбы, Назар мырза. Анда бүгүнкү темабыз эң кызыктуу тема деп ойлойм. Биздин көрүүчүлөр көп эле суроолор болот депчи. Ушул суроолорду бергенге аракет кылып, бирибизге ушуну талкуулайлы. Туура айтасыз. Бул тамеки жана тамекинин азыркы жаңы заменитель деп айтсак болот. Аябай актуалдуу тема. Бул көптөгөн адамдар буну чегишет, колдонушат. Ден соолукка өтө чоң зыян алып келет. Бул чеккен эле адамдар эмес, ошо жанында кошо жүргөн, үй бүлөсүндө жана досторуна дагы зыянын тийгизиши толук мүмкүн. Эми ушул тамеки адамзатына каяктан келип калды? Ушул тамеки деп айтсам болот, ушул жаман адат адам баласы качантан бери колдоно баштады? Бул негизи тарыхка кыскача токтолуп кетсек, тарыхта негизи бул индейцтер колдонулган экен биринчи. Индейцтер Америкада. Биринчи ошолор колдонуп жүрүп, анан бул ошол Америкага анан тараган. Америкадан буну колдонуп жүрүшүп, кийин Европага алып келишкен. Европада колдонушкан. Тамекини башында бул дары катары бул ден соолукка пайдалуу, көп ооруларды дарылайт деп мунун кыскачалык жанагындай кандайдыр бир эффекттери болгон үчүн кыска убакытка адамга бир эйфория дейбизби же болбосо кандайдыр бир пайдалуу катары белгилерди бергендиктен бул ооруларга пайдалуу деп колдонулган. Андан кийин гана бул атайын изилдөөлөрдүн негизинде ден соолукка зыян деп аныкташып, анан ар кандай чектөөлөр киргизилген. Андан тышкары дагы бул тарыхта мода катары колдонулган. Бул тамекини чеккен адам өзүн башкача сезип, башка адамдардын алдында өзүн мындай орусча айтканда крутой көргөзгүсү дагы келишкен да. Ошол кезден баштап эле. Ооба. Назар мырза, мен башында айтып кеттим, сизди жөн эле айткан жокмун. Биздин өлкөнүн эң биринчи катардагы пульмонологдордун бири деп өзүңүз жөнүндө кыскача айтып кетсеңиз, эмне үчүн ушундай жапжаш болуп, биринчи катардагы пульмонолог болуп калганыңыз жөнүндө? Негизи биздин өлкөдө пульмонолог дарыгерлери бул аз деп айтсам болот. Себеби пульмонология буга чейин мына ковид оорусуна чейин анча таанылбаган кесиптердин бири болгон. Пульмонологияда мен өзүм пульмонология бөлүмүндө 6-шаардык ооруканада иштегем. Андан тышкары бизде главный внештатный пульмонолог деп коет. Талгат Маратбековичтин командасында көп жылдан бери иштешип келебиз. Ошо ковид учурунда дагы биз биргеликте ошол көптөгөн ооруларга офлайн жана онлайн көп оорулардын сакайып кетишине салымыбызды коштук десек болот. Бул ошол биздин пульмонологдор чогуу биргеликте иштешип келатканыбыздын кесепети деп айтсам болот да. Кесепети деп айткан туура эмес болот болуш керек. Ошонун пайдасы деп. Пайдасы, ооба. Ошо ковид убагында чынында эле бир аябай адамзатты дүрөтүп коркподубу, бир өзүнчө бир аябай зыян болду, бир жагынан бир нерсе зыяндын пайдасы да болот экен. Ошол кезде көпчүлүгү ден соолукка
маани берип ден соолук керек экен деген бир ой калган. Ооба. Ошондон бери сиз мен да эсимде баягы биринчилерден болуп ушул ковидке өзүңүздүн бүт күчүңүздү эмгегиңизди арнаганыңыз ушундан баштап. Ошол жерден баягы бир нерсени да кошумчалап кетсек болот. Ошол эле тамеки чегүү бул ковидтен сактайт деген дагы мифтерди чыгарышкан. Көбү тамеки чекпегендер дагы тамеки чегип башташкан. Бирок тамеки чеккен кишилер ковид менен тескерисинче мындай оор оорушкан. Алардыкы беркилерге караганда эч качан жеңил өткөн эмес. Тескерисинче оор оорушкан да. Деги эле ушу тамекинин курамындагы негизги ушу никотин эмеспи? Ошол никотиндин кандайча ден соолукка таасир беришин бир айтып кетсеңиз. Бул негизги эле ошол тамеки жөнөкөй тамеки, андан тышкары азыркы современный тамеки деп айтсак болобу, жана вейп же болбосо айкос, жана кальян, насвай баарында эле бул эң негизги роль ойногон бул никотин. Бардыгынын составында ошол никотин болот дагы. Бул кан аркылуу же болбосо ошол өпкө аркылуу канга сиңип туруп, бул организмге таркап, организмде ар кандай өзгөрүүлөрдү алып келет. Эң биринчи бул эмнеге мурда буну пайда деп билишкен жана эмне үчүн адамдар бул нерсени чеккенден кийин чеккиси келет. Бул кыска убакытка атайын сосудтарды кеңейтип, атайын адамга кандайдыр бир кыскалык учурга эйфорияга алып келиши мүмкүн. Ошондуктан баягы бир пайда деп, никотиндин пайдалуу деп ойлошот. Негизинен бул организмде кан аркылуу айланып туруп, бул бир аз убакыт өткөндөн кийин сосудтун ичкеришине алып келет дагы. Өпкө, жүрөк, нерв оорулары жана тери оорулары негизи эле организмдеги сосудтарды ичкергендиктен ар бир органга зыяны тийиши толук мүмкүн. Эми сөз болуп калды ошол никотин жөнүндө. Биз билебиз, фармацияда, аптечный сетте деги эле адамдар ушу никотин кислотасын кабыл алып, ошонун дагы бир пайдасы бар эмеспи? Анан ошо никотиндин анан тамекинин айырмасы кандай? Тамекидеги никотин бул зыяндуу зат болуп саналат. Никотиновая кислота бул жөнөкөй айтканда бул витаминдердин бир түрү, витамин Б-нын составы болгондуктан бул организмге пайдалуу зат болуп саналат дагы. Көбүнчө бул нерв ооруларында колдонулуп келет. Бирок анын өзүнүн терс көрсөткүчтөрү бар. Эгер дарыгерсиз колдонуу бул туура эмес болуп саналат. Сөзсүз түрдө дарыгердин жардамында никотиновая кислотаны колдонуп, ден соолугун чыңдаса болот. Демек, жана тамекинин составындагы никотин, андан башка эле жана кошум курамындагылар көбүрөөк зыян бере турбайбы, организмге? Ошондо чылымдын составында никотинден башка дагы нерселер бар. Бул ошол сиз айткан смола, глицеринге окшогон нерселер. Булар дагы ден соолукка зыянын сөзсүз түрдө алып келет. Азыркы жаңы колдонулган тамекилерде, бул ошол айкос, вейпке окшогон нерселерде бул атайын адамды өзүнө тартуучу ароматизаторлор болот. Жана азыркыга чейин ошол вейптин составы баягы такталып бүтө элек. Эмне канчалык жанагындай химиялык элементтер бар экени дагы бул бизге белгисиз. Анда келиңиз дайыр жолу түрлөрүн айтып кетели да. Сиз ошо дайыр жолу айтып кетсеңиз, кандай түрлөрү бар? Кээ бирлер айтат, ой, кальяндан эчтеке болбойт, ой, сиз айткан азыр айкостон эчтеке болбойт деп. Башынан баштап, биринчи тамеки, сигара,
Бул тамекиге токтолуп кетсек, бул тамеки бул күйүү аркылуу, ошо никотин күйөт дагы түтүн аркылуу организмге кирип, бул өпкөгө кирет, өпкөдөн канга сиңет дагы, бардык денеге кан аркылуу тарайт. Айкаска токтолсок, айкаста атайын өзүнүн аппараты бар. Ошол эле тамеки ал жерде күйүү аркылуу эмес, кызытылуу аркылуу өзүнүн түтүндү бөлүп чыгат дагы. Бул деле ошол эле механизмде денеге кирип, канга тарайт. Өпкө аркылуу канга сиңет дагы, денеге тарайт. Ден соолукка кандай бир таасир берет да, тескери таасир берет? Тескери таасири бул эң биринчи ошо никотин сосудтарды ичкерткендиктен, бул жана айтып өткөндөй ар бир органга зыяны тийиши мүмкүн. Эгерде сосуд ичкерсе, бул сосудтардын функциясы бул денеге питание жеткизип туруу да. Кан тамырлардын. Ооба. Эгер кан тамыры ичкерип кеткенде, бул ар бир органга ошол кислород, бул негизи эле ошол керектүү заттар жетишсиз болот дагы, бул ар кандай ооруга дуушар болушу мүмкүн да. Ошондуктан эң биринчи зыяны бул ошол органдардагы сосудтардын ичкериши. Андан тышкары бул никотин бул адамды зависимый кылып коет дагы. Канчалык адам чеккен сайын ошончолук дагы тамекини чеккиси келе берет. Анан мифтер, азыркы жаңы чыккан тамекилер бул зыянсыз, мурунку тамекиге караганда деп айтып келишет. Бул дагы туура эмес маалымат. Алар жөнөкөй тамекиден ашып өтсө өтөт, бирок эч кандай алардан зыянсыз деп айтууга болбойт. Ошол эле азыр жаштардын арасында аябай мода бул. Модага айланып, ошол вейп чеккендер айрыкча өзүн башкача сезип келет. Тамеки чеккендер негизи бул ошо 20 жашка чейин, 18-20 жашка чейинки тамекини үйрөнгөндөр дүн саны көп болуп саналат дагы. Ошол жаштагы чеккендерге караганда, андан өйдө жаштагылар үйрөнгөндөрдүн саны аз да. Негизги тамеки чеккендер ошо 18-20 жашка чейинки чегип баштагандар. Андан кийинки чегип баштагандар бул аз санда. Азыркы жаңы чыккан мисалга алсак, вейпте ар кандай химиялык элементтер бар. Аны чеккенде бул жана пневмония оорусуна алып келип, ошол пневмониянын негизинде өмүрүн жоготкон учурлар дагы көп кездешкен. Бул мындай айтканда ошол өпкөдөгү атайын химиялык ожог алып келип, бул химиялык ожог болгондо мунун дарысы жок болгондуктан дарылоо өтө мындай кыйындыкка туруп, оорулуу өмүрүн жоготконго чейин коркунучтар болушу мүмкүн да. Андан тышкары бул кальянга токтолсок, кальян чеккенде, бул бир отуруп чеккенде жок дегенде 100 штук тамекинин чеккенге барабар болуп калат дагы. Мисалы, бир пачка тамекиде 20 штук болгон болсо, аны бир күндө чексе, ошондо 5 күндө 100 штук тамеки чегишсе, кальян чеккендер ошону отуруп туруп 5 күндүктү 1 сааттын ичинде эле булар колдонуп коюшат да. Ошону бизде мындай ден соолукка канчалык зыян болуп атканын эч ким түшүнбөйт, аны мындай моюнга алгыбыз келбейт. Бирок мен сиз менен бир аз макул эмесмин. Анткени биздин өлкөдө өзүнчө, биздин өлкөдө эле эмес, эле дүйнө жүзүндө ушундай программа болуп атат. Мели антитабачный деген, бул бекеринен эмес да. Бул канчалаган статистикадан, же болбосо илимдин негизинде дүйнө жүзүндө ушу антитабачный программа, биздин өлкөдө эле сонун кандай закондор кабыл алынган, ушул тамекини чектөө боюнча. Туура айтасыз, бирок ошол нерсени тилекке каршы бизде сактоо жолу аябай мындай сакталбай жатат. Мисалга алсак, эл бар жерде чегүүгө тамекини тыюу салынган, атайын гана тамеки чегүүгө уруксат жерлерде чегилиш керек. Андан тышкары жана кафелерибизде, ресторандарыбызда
кальянды колдонгонго запрет коюлган, бирок дагы деле колдонуп келатышканын биз көрүп жүрөбүз. Ошондон тышкары жанагы вейпке деген такыр эле чегүүгө жана сатууга тыюу салынган. Бирок азыр деле мен көп эле көрөм. Аны как зыянсыз катары, мисалы отурган комнатасында чегишет, андан тышкары автобустардын ичинде чеккендерин көрөм. Ошондуктан баягы бул нерсени сактоо жолундагы көзөмөл алсак дейинби, же болбосо өзүбүз баягы ошону сактаганга аракет кылсак деген. Ооба, биздин азыркы түшүндүрүп атканыбыз деле ошого карата да. Биз карап жөнөкөй элге, жөнөкөй тилде түшүндүрүп берип атабыз да. Никотиндин зыянын деп, мына ошол жана биринчи бул эми чыгарган производитель деп коелу. Рынок системасында болгондуктан ушундай катуу реклама болуп кетпедиби? Анан өкмөт убагында мына 24-жылы жогорку кеңештен мыйзам кабыл алынбадыбы, 24-жылы ушул жана вейпти же эмне жана электрондук сигареттерге карата акциздерди көбөйтүп, деги тамекиге акциздер көп. Мен кече ушул передача даярданып атып көрдүм. Мисалы дейт, тамеки 100 сом болсо, ошонун 60 сому 40 сому эмеге кетет экен да, 60 сом өкмөткө кетет экен акцизинечи. Акцизге болсо жана өтө зыяндуу нерселер да көбүнчө, арак, алкоголь, сигарет кирет, андан тышкары машине жана башкаларга. Эми ушу сигаретага же болбосо тамекиге каршы деген программа, мен ойлойм, аябай жакшы. Бекерден эмес го, жана тамекинин сыртында сөзсүз эме болуш керек, сүрөт. Кандай ооруга алып келет деп. Эми сиз пульмонолог, врач катары айтсаңыз, кандай оорулар, кандай кесепеттери бар. Ушуну биз коркуткан жокпуз да, туурабы? Биз чынын айтып берип атабыз. Ошол тартып аткан жаш бала, мейли тиги ата-энеси көрүп турабы, ушуну эчтеке болбойт, тамеки тартып алса эчтеке болбойт деген суроого сиз айтып берсеңиз, кандай ишиңизде ушундай оорулууларды көрдүңүз? Бул көп учурда баягы оорунун белгилерин сразу байкалтпаган үчүн көбү муну моюнга алгысы келбейт да. Мунун зыяндыгын мен жөн эле мындай отуруп айтып койгон жокмун. Муну атайын толтура изилдөөлөр болгон. Ошондо адамдын өмүрүнө бир тамеки 20 минуталык кыскартат деген жыйынтыкка келишкен окумуштуулар. Мисалга алсак, ошо бул көбүнчө аял кишиникин 23 минутага, эркек кишиникин 17 минута деп жыйынтыкка келишкен да, эсептешкен. Мындайча айтканда, аялдардыкы көбүрөөк зыян болуп саналган. Бул мен пульмонолог катары айтайын, эң көп ооруга бул жана хобл деп коет, хроническая обструктивная болезнь легких, же болбосо өпкөнүн бүтөлмө оорусу. Бул көпчүлүгү мындай жөнөкөй тил менен айтканда, өпкөгө абанын кириши жана чыгышы оорлошуп, өпкөнүн жолдору бүтөлүп калат дагы, адамда одышка пайда болот жана демигүү пайда болуп, бронхит, астма деген оорулар келиши мүмкүнбү? Ооба, эң биринчи бул ошол жана өпкөнүн бүтөлмө оорусуна алып келет. Бул түздөн түз ушул тамеки чеккендер 90% тамеки чеккендердин оорусу болуп саналат да. Андан тышкары ошол сиз айтып өткөн жөнөкөй бронхит болушу мүмкүн, же болбосо ошол астма оорусу дагы күчөтүүгө чоң салымын кошот. Бул андан тышкары эле биз ойлойбуз тамеки бул өпкөгө эле зыян деп. Андан тышкары бул өпкө эмес, жүрөк ооруларын алып келет. Инфаркт, андан тышкары инсульт ооруларына дагы, нерв ооруларына дагы сөзсүз түрдө алып келиши толук мүмкүн. Изилдөөлөрдүн жыйынтыгына таянсак, тамеки чеккендердин 50% ушул тамекинин кесепетинен келип чыккан оорулардан каза болушат.
Биз ошондо бир штук тамеки 20 минутага деп эсептесек, ошондо эсептей бериңиз. Бир күндө 20 штук тамеки чексе, ошону 20-ны 20-га көбөйткөндө бул биздин өмүрүбүздү канчалык кыскартканын түшүнсөк болот. Назар мырза, сиз өзүңүз тамеки тартасызбы? Мен өзүм тамеки тарткан эмесмин. Үй бүлөңүздө? Жок, үй бүлөмдө дагы менде эч кимсе тамеки тарткан эмес, тартышпайт азыр. Эмне үчүн? Эми мен үйдө тарбия ошондой болгон. Бизде тамеки тартпаш керек, бизде эч ким мындай жаман нерселерди колдонбош керек деген. Медицинага келгенден кийин мен ошол түшүнүк менен тартпасам керек. Медицинага келгенден кийин мен ошол ошону ойлодум. тамекинин зыяндыгын өзүм түшүнгөндөн кийин мен тартпаганым туура деп түшүндүм. Авиценна клиникалар тармагы 2000-жылдан бери ден соолугуңуздарга кам көрүп келебиз. Биз бардык медициналык тармактарды алдын алуудан баштап заманбап хирургия чейин бир жерге топтодук. Бишкектин 5 филиалында сизди заманбап жабдыктар күтөт. Компьютердик томография, рентген, гастроскопия, колоноскопия, УЗИ жана ЭКГ. 100дөн ашык жогорку квалификациялуу дарыгерлер сиздин ден соолугуңузга кам көрүүгө даяр. Авиценна клиникалар тармагы ар күнү сиздин жашооңузду жакшыртууга аракет кылабыз. Биринчи байлык – ден соолук. Инсонун мен дагы эле айтып кетейин, ушул передачага даярданып атканда окудум. Азыркы кезде Европа өлкөлөрүндө көпчүлүк адамдар уже тартпай калышты тамекини. Анан мен ойлойм, бул баягы адамдын аң сезиминен дагы. Менин ден соолугум кымбатпы? Демек мен туура эмес нерселерди колдонбошум керек. Ошонун ичине эң бир зыян нерселерден ушу тамеки кирет эмеспи? Эң туура. Бул тамекини биз баягы айрыкча азыр тамекиден дагы ушу тамекинин жаңы чыккан түрлөрүн баягы мода кылып атышпайбы? Ошону мода кылганда биз элге жеткизиш керек. Бул мода эмес, бул ден соолукту талкалоо экенин түшүндүрүшүбүз керек да. Мен жакында бир өтө эле билимдүү жаш бир бизнесмен менен сүйлөшүп калдым, жаш жигит менен. Анан жанагы вейп дегенди тартып атат. Мүмкүн айкостор, мен ушуну жакшы кечирим сурайм, билбейт экенмин. Вейп менен айкастын түрү. Вейпте ичинде атайын жанагындай суюктук болот. Ошол суюктук күйүп, ошол дым болуп чыгат да. Айкаста жөнөкөй тамекиге окшош эле, ошону жанагы өзүнүн кызытуучу аппаратына салат. Ошол кызытуучу аппарат ошону кызытып, анан тамеки чеккендей эле чегет да. Экөөнүн айырмасы ошол эки башкача. Эки башкача. Анан ошо тартып атканыма айттым да, бул зыян да десем, жок, бул деген тазаланган, жакшы дейт. Эми ошо чынында эле адам баласы мүмкүн кандай десем, ошо көз каранды болуп калганда, ал мен ойлойм билет сонун эле ошонун зыяны жөнүндө. Бирок көз каранды болуп калгандан кийин, тиги тамекиге караганда бул жеңилирээк деп ойлойт. Сиздин ушуга кандайча жооп берет элеңиз? Бизде мындай өзүн алдаш үчүн көбүнчө ошондой нерселерди айтышат да. Мисалга алсак, тамеки чегип жүрүшөт дагы, анан ошол айкаска өтүшөт, же болбосо вейпке өтүшөт, же болбосо насвайга өтүп кетишет. Бул зыяны аз депчи. Бул адам өзүн өзү алдаган эле. Эч качан никотин бул зыянсыз болуп саналбайт. Бул бири зыяндуу жагынан ашып өтүшү мүмкүн, бирок зыянсыз деп эч бири саналбайт. Наоборот, азыркы жаңы чыккан тамекинин түрлөрү булар толук баягы изилдөөдөн өтүп бүт элек деп айтсам болот. Биз билбеген дагы зыяндуу жактары кийинчерээк чыгышы мүмкүн да. Тамекинин деле басып өткөн жолу ушунча жыл пайда оорун дарылайт деп келбедиби? Ошол сыяктуу эле кийин билинип атпайбы? Ошол сыяктуу эле бул жаңы тамекинин түрлөрүн дагы биз изилдөөлөрүн кийин дагы билишибиз мүмкүн да. Сиз азыр насвай жөнүндө айтып кеткенде, мен ушу эстеп кеттим. Ушу Ош базарына барганда бир катар жалаң мүшөк кылып насвай сатат эле. Эми мен ойлойм, азыркы
чектөөлөр боюнча андай болушу мүмкүн деп, бирок азыркы кезде кандай экенин билбейм. Деги эле насвай жөнүндө айтып берсеңиз. Эмне үчүн насвайды тиги башкаларга караганда зыянсыз деп түшүнүшөт. зыянсыз, таза, экологиялык деп айткан эсимде бир жигиттин. Насвай азыркы учурда эч кандай чектөөлөрдү мен биле элекмин. Насвай дагы деле ошондой эле колдонуп келатышат, дагы деле жаш балдарга эле сатпай койгону болбосо, бардыгына азыр доступно, бардык жерден алса болот. Бул эмнеге зыянсыз деп түшүнгөндүн себеби бул көбүнчө жанагы түтүн чыкпагандыктан бул зыянсыз деп түшүнүшөт, дагы өпкөгө эч кандай зыян алып келбейт деп түшүнүшөт. Бирок мунун составында деле ошол никотин болот, ошол жалбыракты майдалап ошол жака ар кандай кошумчаларды кошот. Анын ичинде бул атайын даам берүүчү ароматизаторлор болушу мүмкүн. Ошондой эле канаттуулардын дагы заңын дагы колдонулат да. Составында Канаттын заңын ошону колдонушат. Андан тышкары аки ташты да колдонушат экен. Бул ошол эменин насвайдын даамын күчөтүү максатында ар кандай кошумчалар да кошулат, бул никотин эле эмес. Ал деген оозго түшкөндө күйгүзөт да баарын. Ооба, буну колдонгондо бул эмнеге бул оозго салып колдонулат? Бул жерде нерв клеткалары жана ошондой эле сосудтар көп болгондуктан ал бат сиңип ошол канга бат тароо максатында колдонушат. Бул биринчиден ушул ооздун ар кандай жаралары, ошондой эле рак ооруларына чейин жетишиши толук мүмкүн. Андан тышкары бул шилекей аркылуу ашказанга дагы түшөт. Аки таштын канчалык зыян экенин билесиздер. Бул жана ашказан ичеги оорулары, гастрит, язва, эрозияга окшогон ооруларды алып келет. Ошондой эле ашказан ичеги жаралары рак ооруларына чейин жеткизиши толук мүмкүн. Ошондуктан түтүн чыкпаса эле бул эмес деп кабыл алуу бул өтө туура эмес болуп саналат. Караңгылык деп айтса болот, Эң туура. Караңгылык деп. Мен азыр сиз айтсаңыз, бир жакын туугандарыбыз ушундай кыйналып, жана андай инсульт абалына келгенде, балдар айтып бергенде ошонучу атам айтты дейт. Мына мен өмүр бою тамеки тарттым. Тамеки тарткандын мына мен ушу 4 комната үй салдым. Ошол 4 комнатаны мындай өзү математик экен да, санаганда ошол 4 комната толгондой тамеки тартыптырмын. Көлөммен деп айтыптыр да. Анан кийин мен андан эч кандай пайда алган жокмун. Мынакей жыйынтыгы мен мына аз өлүп атам, кыйналып атам. Бул бир, экинчиси канча каражат кетти, канча зыян кылдым. Үй бүлөмө да зыян кылдым. Балдарым тамеки чекпегиле деп айтып кеттиптир да. Бирок ошол эле өкүнүчтүүсү, эмне үчүн адам баласы кетип баратканда гана ошону ойлонот, кыйналганда гана. Бул мисалы бизге мындай ооруну азыр алып келе турган кандайдыр бир нерсе болсо, биз ошондон коркобуз да. Мисалы биздин денебизге бир нерсе сайылып кетсе, же болбосо сыйрылып кетсе, ошол мезгилде биз ошол нерседен мындай чочулайбыз да. Жок, мен азыр могу жерим ооруйт депчи. Бирок биз түшүнбөйбүз, ошол тамеки акырын бизди өлүмгө чейин жеткизип атканын кабыл албайбыз да. Ошону ойлонбойбуз. Мындайча айтканда, биз азыркы учурубузду ойлоп эле кийинки жашообузду эмне болушуна мындай ойлонбойбуз. Ошону дагы биз сөзсүз түрдө ойлонушубуз керек. Бул тамеки чегип 5 жыл, 10 жыл бат эле келип туруп, ошонун кесепетинде биз төшөккө жатып калышыбыз мүмкүн, же өмүрүбүздү жоготушубуз дагы толук мүмкүн. Ыктымал, ошондой эле мынакей өпкөнүн рак оорусу. Медицинада бул далилденген, көбүнчө тамеки тарткандар ооруйт муну менен. Ооба, рак оорулары менен, өпкөнүн рак оорусу менен ооругандардын көпчүлүгүн сураганда бул тамеки чеккен адамдар болуп саналган да. Ошондуктан рактын
эң биринчи себептеринен болуп бул тамеки болуп саналат. Бул жөн эле айтылган сөз эмес, атайын изилдөөлөрдүн жыйынтыгы менен чыккан жыйынтык. Мен өзүмдүн жашымдын убагынан айтып кетейин. Мен эсимде баягы кичине кезимде согуштан кийинки малда ошо аялдар көп тартышы да. Андан кийин болсо аялдар азыраак тартып калды. Мен жаш кезимде уже баягы институт окуп жүргөндө мен өзүм деле ошо эмеде общежитияда турганда кыздарды көрүп, ушундан башталат экен да. Бирөө кел тартабыз деп ошо мода сыяктуу болуп, анан кийин ушундан башталат экен. Азыркы кезде болсо карап турсам, кечээ жакында эле көрдүм, ачык эле кыздар көчөдө баратып эле тартып атышат. Же болбосо мунун баары тең, мен ойлойм, бир кандай десем, эмне менен байланыштуу, тарых менен байланыштуу, же болбосо ушул эле реклама менен байланыштуу, ушул эле жакындагы аралаштырып салдым окшойт баарын тең. Бирок айткым келет, мына Туркия өлкөсүнө кимде барбаса көрүшөт. Ушунчалык көп кишилер тартат экен. Анан кийин ошол дагы эчтеке болбойт дегендикке жатпайт, Ооба. Туура айтасыз. Эң биринчи мен ойлойм, баягы тамекини чеккен адамдар булар биринчи мода катары колдонушат. Ошонун ичинде мен жана айтып өткөндөй эле көпчүлүк ушул 20 жашка, 18-20 жашка чейинки балдар. Чеккен адамдар ошо 18-20 жашка чейин чегип башташат экен да. Андан ал жаштан өйдө өткөндөрдөн чеккендер андай аз санда болуп саналат. Анан таштоо дагы, эгерде ким жаш мезгилден баштап чегип баштаса, таштоо да оор. Кыйыныраак болот, Ооба. Эгерде жогорку жаштагылар, булар таштоого да жеңил болот. Андан тышкары биз чегип атканда көбүнчө ойлошот, булар өзүнө эле зыян алып келет депчи. Ал жанындагы жүргөндөр бардыгы пассивный курильщик катары эсептелинет дагы. Ден соолугу ошол жанында жүргөн досуна, жанында жүргөн ошо бала чагасына, үй бүлөсүнө дагы зыяны көп тиет. Тартып аткан кезде, жанындагылар. Ооба. Андан тышкары бул ошол никотиндин даамын сезген бала, ал чекпесе дагы, атасы чегип атабы, бир тууганы чегип атабы, жанында туруп никотиндин даамын таткан бала бул тамеки чегип кетүүгө дагы оңой болот да. Себеби бул никотиндин даамын сезип атат да. Никотиндин даамын сезген сайын ошончолук багыл потребность деп коет, ошончолук организм көбүрөөк өзүнө требует этип туруп, акырын өзүнүн дагы багыл санын дагы көбөйткөнгө толук. Эгерде атасы тартса, анда баласы дагы же апасы тартса, кызы үй бүлөсүндөн көрүп күзгө сыяктуу болот да, Биринчиси ошол көргөнү, экинчиси бул ошо никотиндин дагы көнүп калыш организм. Никотинге дагы баягы тааныш болгон үчүн дагы бул бат чегип кетиши толук мүмкүн. Дагы эми негизги суроо, биздин каналдын негизги максаты ооруларды алдын алуу. Эми ушу тамеки чекпеш үчүн, же тамеки, же чылым деп айтылат бизде. Кандай бир чара көрүш керек? Азыр айтып кеттик, өкмөт тарабынан программалар бар депчи. Дагы кошумча Эң биринчи адам өзү түшүнүш керек, ден соолук ар кимдин өзүнүкү. Ошондуктан ден соолукта болом, өмүрүм узун болсун, кайсы жашта болбойн, баягы өзү басып, өзүн өзү карайм, төшөктө жатып калбайм десе, бул бирден бир ошо тамекини чекпөө керек, кайсы түрү болбосун. Сөзсүз түрдө эгер чегип аткан болсо таштоо керек, чекпей аткан болсо жолобогула деп сунуштайм. Таштоо жолдору бул оор мындай процедура болуп саналат. Эң биринчи адам өзүнө эрк болуш керек. Мен таштайм деп өзү чечиш керек. Ден соолугуна өзү кам көрүш керек. Эки жолу бар. Бул тамекини бир жолу таштап, ошол бойдон тамекиге жолобой коюу. Бул эң туура жолу.
же болбосо азыраак акырындан азайтып туруп анан таштоого. Акырындан азайтып таштоо бул бир жолу таштап туруп жол койгонго караганда бул мындай неэффективный жолу деп айтсак болот. Себеби организмде никотин менен контакт болуп атса, ал кайрадан көбүрөөк чеккенге организм требует этет да, мажбур болот да. Ошондуктан таштоо кыйынга турат. Ошондуктан бир таштап колдонбой коюу. Кыйналган учурда атайын жвачкалар бар, же болбосо атайын пластырлар да бар, ошо никотиновый, ошону мындай алмаштыруу жолдору. Бирок алар деле 100%, 100% жардам берет деп айта албайм. Эң биринчи учурда адамдын өзүнүн эрки гана турат. Мен да оюмду айтып кетейин, анда сиз ушуга кошумча кылып, сиз айткан жана пластырь, же болбосо жвачкалардан составында да никотин бар да. Сөзсүз керек болсо, андан да көбүрөөк болуп калышы мүмкүн, Ооба, ал жакта никотин болот дагы, ал деле бул дене аркылуу никотин организмге сиңип, баягы адамда мындай бир аз жеңилдикти алып келиши мүмкүн да. Бул деле ошо айтып өткөндөй 100% bundan арылтат деген. Бул айла жоктун иши деп айтсам болот да. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин подписчиктер, эң негизгиси мына жакында эле бизде майрам болду, көз каранды сыстык депчи. Деги эле эч нерсеге көз каранды болбош керек. Мисалы ушул негизги ушу тамекинин, сигареттин негизги жаман жагы көз карандысыздыкка алып келет экен да. Тамеки тарткысы келе берет, адам ошого тартпаса жаны тынбай, бул деген жаман да, көз карандылык болуп калган. Бул көз карандылык анан негизги мынаки Назар мырза айтып кеткендей көпчүлүк ооруларга алып келет, рак оорусуна, жана астма оорусуна. Деги эле адам биринчи байлык ден соолук эмеспи? Ооруп калган бул өтө эле жаман да, көз каранды болуп калган. Ошон үчүн баягы эч кандай реклама карабай, мода карабай, тамеки тартпаганга аракет кылыш керек. Мен да өзүмдүн кеңешимди айтып кетейин доктор катары. Бир жерден бир психологдун кеңешин угуп калдым да. Эгерде тамеки тарткын келсе дейт, тамеки тарткандардын арасына кошулбаганга аракет кылыш керек дейт. Кээ бирде карап каласың, бир чогулушуп калышат да, бир чогулуп калып эле ошол жерден тамеки тартып калышат. Тамеки тарткандарды билип туруп ошол жака барбаганга аракет кылыш керек. Ошо тартпайм деген киши, бул биринчи. Экинчи, аябай тартам деген кезде муздак суудан бир чоң бир көбүрөөк бир 2-3 чоң пияладан ичип алса, ошо тартам деген эме азаят деген бир психологдун кеңеши бар эле да. Туура эле баягы тамекини таштоо жолдорунда бул тамеки чеккен адамдар менен мындай бирге болбоо, жакындоо аларга. Андан тышкары туура айтасыз, ошол суусундук көп колдонуу. Андан тышкары атайын ошол бир нерсе менен алаксуу, мисалга алсак, бир спорттун түрү, же болбосо сууга чөмүлүү, ошого окшогон нерселерге мындай өтүш керек да. Анан чуркап келейинчи деп барып чуркап кетти. Чуркоо. Анан тамакты да көп жеп албаш керек дейт. Ушу тамакты көп жеп алганда дагы бирөө айтат, мен ушу көп тамеки тарткым келет дейт. Ошондон да аракет кылыш керек экен. Бул тамеки бул жана тамакка табитти мындай жоготот да. Ошондуктан тамеки чегип аткан адамдар тамакты азыраак колдонушу мүмкүн дагы. Тамекини таштагандан кийин бул биринчиден ошол жана тамакка табитти жоготпоо функциясы жоголгондуктан, экинчиден бул адам бир аз стресске да кабылышы мүмкүн дагы. Тамакты көбүрөөк колдонуп башташы мүмкүн. Ошонун кесепетинен тамеки таштагандар көбүнчө салмак кошуп башташат. Туура айтасыз. Бир кыздын айткан эсимде, мен тамеки таштасам эле семирип кетем дейт. Бул эми туура эмес да, ошону айтсаңыз. Ошону колдонушат дагы көп учурда. Бул эме өзүнө бир кандайдыр бир себеп кылышат да. Мен тамекини таштадым эле, толуп кеттим, ошон үчүн кайра
чегип алдым деген учурлар дагы кездешет. Ошондуктан бул тамекини таштаса толуп кетет деген туура эмес. Бул жакта башка нерсе болот. Ошондуктан тамакты дагы баягы туура колдонуш керек да. Тамекини таштадым, мен баардыгы жакшы эмес деп. Ден соолукту туура кармоодо, туура тамактануу, ден соолукка зыян нерселерди колдонбоо, спорт менен алек болуу, убагында уктоо, эс алуу. Ошол эрежени сөзсүз түрдө сакташыбыз керек. Тамеки тартуу бул өтө эле зыян, пайдасы жок. Жок. Кандай суроолор дагы анан бүтүрүп коелу. 50 минут. Жанагылар уже кетти. Жана сиз айткандар тамеки караганда берки жеңилирээк дегенин айттык, анан зыяндарын айттык, кайсы ооруларга алып келет дегенди айттык. Айтыңыз. Сизде жакшы идеялар чыкчу эле. Обыкновенный сигаретке караганда беркиндейлер. Ушуну дайыр жолу айтып койсок болот, сапаттуу тамеки тартуу өлкөдө кандай негизги ооруларды да так этип атат. Кээ муну арасына кошпойбуз да, Назар мырза. Биздин Назар мырза, кээ айтат, ой, бул берки илгерки тамекилерге караганда, бул обыкновенный тамекиге караганда жеңилирээк эмеспи? Электрондук сигареттер деп айтышат. Бул жооп берди окшойт. Дайыр жолу айтып койсоңуз. Назар мырза, обыкновенный сигаретке караганда бул электрондук сигареттер эч кандай зыяны жок деп айтып кетишет. Ушуга дайыр жолу айтып койсоңуз. Бул ошол тамекинин жаңы түрүн чыгарып аткандардын айткан, жайылткан рекламасы, бул реклама. Себеби дегенде эч качан бул тамекинин түрү зыянсыз деп саналбайт. Балким андан дагы коркунучтуураактыр. Ооба, бул андан ашып өтөт десем болот. Себеби дегенде жаңы жана ошо вейп деп айтып өтпөдүкпү, анын составында толтура химиялык элементтер бар. Бул өпкөнү жанагы күйгүзүп салганга чейин алып барат дагы, мындай кайрадан өпкө калыбына келбей турган кылып, өпкөнү даже өлүмгө чейин алып барышы толук мүмкүн. Башка өлкөлөрдө ушундай учурлар кездешкени бар. Бул жөн эле айтылган сөз эмес. Андан тышкары булар жаңы чыккан үчүн дагы деле толук изденип бүтө элек. Биз билбеген дагы зыян нерселери болушу толук мүмкүн. Ошондуктан биз эч качан баягы алданбашыбыз керек мындай рекламаларга, ден соолугубузга көңүл бурушубуз керек. Азыр мисалы бизге жана кино тарткан, жана башка элге мындай маалымат жеткизген жерлерде ушул тамекини зыян жагын көрсөтүп, анан мындай реклама катары жанагындай кыйын кишилердин тамеки чегип аткан же ушундай же арак ичип аткан учурларын мындай таңылоого, мындай реклама кылбоону дагы мен сунуштайт элем. Себеби бул нерсе менен ушул элге туура эмес маалымат жеткизип, башка бирөөнүн дагы ден соолугун талкалап алышына биз салым кошуп коюшубуз толук мүмкүн да. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, подписчиктер, бүгүнкү темабыз мынакей өтө кызыктуу болду. Көрүңүздөр, бөлүшүңүздөр, жазылыңыздар. Дайыма ден соолугуңуз чың болсун. Биринчи байлык ден соолук.